Так, саламатсыңарбы, достор! Бул Дамахилхин деген Сауд Арабиядан келген жаңгак. Вот ушул нерсени азыр биз кантип даярдоо ыкмасын, жолун интернеттен, Ютубтан көрдүк. Анан кийин мунун эң жакшы бир жолу мындай кылсаңар жакшы болот экен. Мондай үйүңөрдө барыңыздар деле бар да, могул ара сыяктуу бычакчы. Ушу менен тазалап алган, кырып алган аябай удобно экен. Ну, балким, ким кандай нерсе менен кылат, ал жагын өзүңүздөр билесиңер. Просто мен ушул менен кылдым. Анан кылып алгандан кийин муну жанагы майдалап жанчып, жанчыгандан кийин жанагы тор болот го, тор, сетка сыяктуу, жанагы сүт сүзгөн, ошол менен ээлеп алсаңыз, могу түбүндөгү мына майдасы калат экен. Могу майдасы. Вот ошону анан кайнак сууга даярдап ичесиздер деп биз ушундай маалымат алып алдык эле. Азыр даярдап жатабыз. Кийинчерээк даярдаганды, ичкендеги, анан башка результаттарын дагы буюрса бөлүшөбүз. Баарыңыздарга ийгилик, алып ичип көрүңүздөр. Эгер кимдерде ичип результат болгон болсо, комментарийга бөлүшүп кетүүңүздөрдү өтүнөбүз. Рахмат. Биз ошо умрага барып келген бир эжекелерибизден, апаларыбыздан айттык эле, алып келип беришти бизге.